Жергибиздеги орун окуяларды жана көрүнүштөрдү камтыган Нарын жаңылыктары маалымат программасы назарыңыздарда. Саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача. Таза суу тартыштыгы четинен чечилүүдө Нарын районунун алыскы айылдарынын бирине таза суу тартылып пайдаланууга берилди. Үйүбүздөн ысык суу мустак суу чыгып отурат. Душ бар дегенде мына шаардын баа жашоосу келип отурат. Эндик казууга тыюу салынганы менен аны казгандардын аягы дагы деле басылбай келет. Бул терс көрүнүштү токтотуу үчүн дагы кандай чараларды көрүү керек? Тамырын казып алган үчүн бул даси андан ар көбөйбө жок болуп кетүү коркунучтуу болуп атат. Дарыгерлердин тартыштыгын чечүү үчүн аралыктан тейлөө иши колго алынды. Ал үчүн телемедицина кызматы ишке кирди. Бүгүнкү күндө бул телемедицина биздин жарандарга биринчи медициналык жардамды көрсөтүүдө өтө чоң жардам тийгизүүдө. Президент Садыр Жапаров Россия Федерациясынын Казань шаарында болгон иш сапарынын алкагында 16-чы БРИКС саммитине катышууда. Өлкө башчыны жана иш чарага келген мамлекет башчыларын Россия Федерациясынын президенти Владимир Путин тосуп алды. Саламдашуу аземи жана биргелешип сүрөткө түшүү аяктагандан кийин өлкөлөрдүн лидерлери 16-чы БРИКС плюс саммитинин биринчи пленардык отурумуна кеңейтилген форматта катышуу үчүн жыйындар залына өтүштү. БРИКС-тин 16-чы саммитинин мамлекет башчыларынын жыйынында көп тараптуулукту чыңдоого, БРИК менен жаңы мүчөлөрүн интеграциялоого жана глобалдык күн тартибине багытталган маанилүү чечимдер кабыл алынат. Нарын облусунда калкты таза суу менен камсыздоо аракеттери өз нугунда жүрүүдө. Натыйжада облустагы айылдардын 70%нын муктаждыктары канааттандырылган. Эгер иш ыргагы ушунусунан жазбаса, 3 жылдан кийин Теңиртоо жергесинде бул маселе толугу менен оң жагына чечилмекчи. Бул тууралуу Нарын районунун Уруктам жана Тамды суу айылдарындагы таза суу түйүнүн ачуу салтанатында айтылды. Кененирээк кесиптешим Эсен Сталбек уулу баяндайт. Адаттагыдай эле салтанаттуу кырдаалда тасмасы кесилген бул объект Министрлер кабинетинин, Азия өнүктүрүү банкынын жана эл аралык арис уюмунун өз ара бекем кызматташууларынын жемиши десек болот. Муну 100 түтүн эли бар Нарын районунда коңшулаш Уруктам жана Тамды суу айылындагылар нечен жылдар бою күтүшкөн. Айтымдарында көпчүлүктүн көңүлүнө төп мындай иштер кубаттуу союздун да колунан келген эмес. Андыктан алар баардыгын сапаттуу бүткөрүшкөн куруучуларга терең ыраазы. Нарын суудан суу алынчы, нарын сууга түшүп кеткен адамдар түшүп кеткен да учурлар болгон. Эми азыркы күндө мына бүгүн ушул үйүбүздөн ысык суу, мустак суу чыгып отурат. Душ бар дегенде мына шаардын баа жашоосу келип отурат. Ошон үчүн баягы элдин сүйүнүчү коюнуна батпай турат. Баардыгына терең ыраазычылык билдирем. Эң негизгиси таза бекет. Эң негизгиси ошол качествосу аябай жакшы чыкты, таза чыкты. Суубуз кенен буюрса. Негизи Нарын облусундагы таза суу тутумун өнүктүрүүгө Азия өнүктүрүү банкы каржылык колдоо көрсөтөрү макулдашылган. Ага ылайык 43 айыл сунушталып, биринчи этабында 28-инде жана экинчи этабында 15-инде тиешелүү жумуштар аткарылмакчы. Алардагы курулуш монтаждоо жумуштарынын жалпы наркы 32 900 000 $ чамалайт жана аларды жүзөгө ашыруу элет дегенде бет-бетинен кеткен эл аралык арис уюмунун милдеттендирилген. Ал эми аталган эки калктуу пункттун көп жылдардан берки көйгөйлөрү оң жагына чечүүгө Азиялык өнүктүрүү банкы чегерген 30 000 000 сомду сарпталды. Бир тыйыны калбай максаттуу өздөштүрүлгөндүктөн жасалган иштердин сапаттуулугу күмөн жаратпайт. Мында Уруктам менен Тамды суу климаттык катаал шартыда эске алынгандыгын белгилейли. Проектидеги тереңдиги 2,90 м, жердин тоңунан да ылдый түшүш керек да 50 см. Ошондой тереңдикте жакшы бүттү, кудай буюрса. Суктун баягы тоңдун немесинин баарын, бул эме курулган курулуштардын баарын, жылуулуктарын баары эсептелип, ошо суукка эметилген да, ошо эсептелинген. Жаралганы таза сууга жарыбаган эки айылдагы үйлөргө анын киргизилиши айрыкча аязаттын ансыз да көп түйшүктөрүн алдаганча жеңилдетти. Маселен, ушул жерге келин болуп келгенине 10 жылга чамалаган Перзат Койчуманова жайык ыши дебес сай суусун ташып жүрсө, эми ысыгы да муздагы да кол алдында. Айтымында минтип жашоо тирликти жакшыртууга жергиликтүүлөр да өзгөчө салымдарын кошушуп, жалпысынан эң зарыл маанилүү объект мөөнөтүнө мурда аяктап отурат. Бизге аябай эле жеңилдик болду. Мен мисалы Сайдикте иштейм. Биз буга чейин Сайдикке дагы очереттешип суу ташып ушундай кыйынчылыктар менен иштечүбүз. Азыр алдагыла жумушубуз жеңилдеп калды. Ысык суу, муздак суу чыгат.
Rakayna menen işte avtomat işletip, unitazdarga işte жакшы болуп калдык, Кудай берсе. Оруктамда, тамды сууда Теңиртоо жергесиндеги эң алыс айылдар. Ошого жараша аларды байырлашкандар бир катар тиричилик жана социалдык көйгөйлөргө муктаж. Ал эми алардын четинен чечиле баштагандыгынын таза суу түйүнүн тартылгандыгы эң сонун далил. Эске салсак, Нарын райондогу ушундай эле иштер түпкүрдөгү жер көчкү жана Лахол калктуу пункттарда да жасалып, ичүүчү сууга таңкылсыздык жок. Эсенбек Сталбек уулу, Жолдошбек Курманбеков, Нарын жаңылыктары. Кышка камылга кабелтең. 10 миңден ашык абоненти бар Нарын суу каналы муниципалдык ишканасы учурда айрым саркынды суу түтүктөрүн алмаштыруу жана тазалоо иштери менен алек. 1960-жылдардан бери алмашылбай келген суу тутумдары Европа өнүктүрүү банкынын каржылоосунда алмаштырылууда. Теманы кабарчыбыз улантат. Биринчи этаждан дагы бүт пласт суусунун бары деген Айгүл Абдыбечеева Нарын шаарынын Гардок аймагындагы 97А үйүнүн жашоочусу. Ал бул көп кабаттуу үйдө 30 жылдан бери жашайт. Каарманды түшөткөн көйгөй көп кабаттуу үйлөрдүн жер төлөсү учурда эскилиги жеткен. Бул суу түтүктөрү жарылып, ар кайсы жеринен суу тамчылап келет. Эки күндөн биринде Нарын суу канал ишканасынын кызматкерлерин чакырып, убактылуу оңдотконго аргасыз. Биздин подвалдар оңолбой келет да. Ба сайз көздө калып калган, ошо боюнча эч ким көңүл бурбайт чындачы. Анан бир эки кишилей ал эле чыгабыз. Кел акча чогултуп бергиле. Менчик себеп дегенде бул деген менчик өтүп кеткен да. Менчик өткөндөн кийин өзүбүз подвалдагы турбаларды ыпласоонун өзүбүз абыз пишене кылышыбыз керек экен. А сыртка чишенени гана тиги водоканал милетин алат экен. Анан биз кээде ушу өзүбүз турбаларды алып акча чогултканга туура келет. Ошондо дагы кээ бир кошуналар туура түшүнбөйт. Себеп дегенде биз водоканалар өздөрү бүтүрүш керек дейт, түшүнүшпөйт да. Ошон үчүн түшүндүрүү иштерин көбүрөөк жүргүзүш керек деп ойлойм. Ушу тапта суук түшкүчө бардык тармак кыш камылгасын көрүүдө. Алардын катарында Нарын суу канал ишканасынын кызматкерлери дагы бар. Алар көп кабаттуу үйлөрдүн кудуктарын тазалап жана жер төлөөлөрдү кыдырып, жашоочуларга түшүндүрүү иштерин жүргүзүшүдө. Төрт жерге аварийный вентиль коюлат. Биринчи люктун ичине, анан подвалдын кире беришине. Стаякка, биринчи стаякка, анан ар бир үйгө төрт жерде абардым. Ошо кээ бир жер ошо төртөө тең иштебеген учурлар болот. Ар кандай ситуация болот, кышында баат тоңло сууну сыртта жаба албай калабыз, тоңуп калат деген коркунуч бар да. Ошондо төртөө тең кармабаган вентилдер болуп калат да. Айлалары кетип ошо ошондой кайталанбаш үчүн, ошондой ситуация кайталанбаш үчүн ошо азыр рейд сыяктуу обход жүргүзүп карап жүрөбүз. Нарын шаарында саркынды суу түтүктөрү жалпы 40 километрди түзөт. Булар 1960-жылдардан бери бир дагы жолу алмаштырылбагандыктан эскилиги жетип, учурда толугу менен алмаштыруу алдында турат. Мындан сырткары быйылкы кыш айларында тыгынга учурабоо үчүн суу резервуарлары жуулуп тазаланууда. Буюрса баягы бул биздинки азыркы учурда таза суу тармагынын ушул турбалар жогоруда айтылып кеткенде 60 жылдардан баштап салынып баштаган. Булар ошо кезде стальной металлический трубалар менен салынган толугу менен. Анан азыркы учурда алар өзүнүн кызматын кылып бүтүп, ошолордон азыр утечкалар көп болуп атат да, жарылуулар. Анан эми алардын баарын алмаштырып келатабыз. Бул Европа өнүктүрүү банкынын негизинде бул сиздер көрүп кеткен Шералиев көчөсүнө толугу менен жаңыртылды. Ошондой эле баягы эски калып калган турбаларды дагы бир жаңыртуу иштери жүрүп жатат. Буюрса бул кышка эми болбой эле койсун, андай чоң авариялар, бирок ишкана даяр. Маалымат иретинде айтсак, Нарын суу каналы ишканасында жалпы 10 миңден ашык абонент бар. Алардын 3 миңден ашыгы канализация тутумдарына кошулгандар, ал эми 4 миңдейи таза суу киргизилген. Баранасырова, Жолдошбек Курманбеков, Нарын жаңылыктары. Министрлер кабинетинин санарыптештирүү тууралуу чыгарган токтомунун алкагында медицина тармагындагы санарыптештирилип, алыскы аймактардагы бейтаптарды аралыктан тейлөө иши колго алынууда. Ага ылайык телемедицина кызматы Актала жана Атбашы району менен Нарын облустук бириктирилген ооруканасынын ортосунда ишке ашып келет. Бул багытта долбоорлор аркылуу орг техникалар, кальпоскопия өңдүү бир катар медициналык жабдуулар алынган. Нарын шаарында кальпоскопия аппаратынан 455 аял текшерүүдөн өткөн. Учурда терапевт, педиатр, хирург, кардиолог дарыгери бейтаптарга аралыктан медициналык кеңештерди беришүүдө. Бөлүктөрүн анализ тапшырышы керек, бир сыйра кистанын
Медициналық технологияларды қолданып, аралықтан бейтап қалып медициналық қызмат көрсетті. Атбаш районындағы қызмет қызметкерлердің ішін бір ғила жеңілдетті. Аларға долбор арқылы видео камера, компьютер, телевизор өңді жабдулар алынып, аралықтан телеуге өтішкен. Учурда аталган райондун Акмоюн, Карабулоң, Өзгөрүш, 1-май жана Жаңыуч айылдарында ушул жабдуулар орнотулуп, тургундар аралыктан медициналык кызмат көрсөтүү мүмкүнчүлүгүн пайдаланып келишет. Бүгүнкү күндө бул телемедицина биздин жарандарга биринчи медициналык жардамды көрсөтүүдө өтө чоң жардамын тийгизүүдө деп белгиленген айылыбызда айылдарыбыз бар. Ошон менен бул жерден кабыл алуу бөлүмү менен бириктирип, ушулорду байланыштырып, онлайн консультация айыл жергесинде билесиздер, такси болуп калат, болбой калат. Ошол жерде жеринде убагында кеңеш бергенге биздин дарыгерлер бүгүнкү күндө биринчи кадам таштап иш алып баруудабыз. Ал эми Актала районунда кардиолог дарыгерлер жок болгондуктан бейтапты кардиограммага тартып сүрөттүн облустук бириктирилген оорукананын дарыгерлерине салып, алардын онлайн кеңеши аркылуу бейтаптар дарыланууда. Бул өз кезегинде оор абалдагы бейтаптын Нарын шаарына келип дарылануда убарачылыгын азайтат. Нарынга жөнөтөбүз да, окуганга электрондук кылып почтадан жөнөтөбүз. Аны ал жерге чалып айтып коебуз, бул жерге мындай бейтап жатты, ушунун экисин окуп берип койгула деп, алар ошо 5-10 мүнөттүн ичинде окуп туруп кайра жолун бизге жөнөтчү. Давлением көтөрүлүп, кичине жүрөгүм кармап, скорый чакыртып, реанимацияга келип түшүп калдым. Ошо Нарындын аппараттары келип, ошонун жардамы менен жакшы болуп, аман эсен жакшы карашты, аппаратка тартып, кардиологдор бар экен. Ошо дем ала албай келген болчумун. Ошо аппаратка тартышты, жакшы азыр. Азыркы абалда ден соолугум жакшы болуп калды. Нарын шаарында колпоскопия аппаратынын келиши жатын боюнчасы онкологиялык ооруларын аныктап алдын алууга мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Ушул жылдын 18-мартынан бери аппарат аркылуу 455 аял текшерүүдөн өткөн. Алардын аппаратка тартып алган сүрөттөрү Бишкек шаарындагы онкология борборуна жөнөтүлөт. Изилдөөнүн жыйынтыгында 32 аялда жатын боюнчасынын залалдуу шишиги табылып, бир аялга операция жасалган. Региондордо дагы ушул цифровой видео колпоскопиянын берилгени жакшы болуп атат. Мисалы үчүн Акталада дагы ушу берилген. Анан Акталалыктар бизге телемоз менен чыгып турушат. Телемедицина аркылуу биз алар түшүнүксүз нерселерине биз ошо көрүп туруп, анан баягы өзүбүздүн билишибизче диагнозуна жардам бергенге мүмкүнчүлүк болуп калды да. Биз Бишкектин онкоцентр менен биздин долбоор бар. Анан ошолор менен телемедицина аркылуу консультация кылдырып, анан жиберсе жиберип, жибербей жок окончательный мындай диагнозду мындай кылабыз. Негизинен баары эле биз жибергендин баары бара беришпейт. Аралыкта медициналык кызмат көрсөтүү медицина кызматкерлеринин эле ишин жеңилдетпей, бейтаптын бир аймактан экинчи аймакка барып дарыгерлерге көрүнүүдөгү убарачылыгын азайтат. Аны менен катар жаңы келген жабдуулар аркылуу дартты убагында аныктап, учурунда дарылап калууга дагы болот. Ошондой эле мед кызматкерлери аралыктан билимин жогорулатууну дагы дал ушул телемедицина кызматына алынган жабдуулар аркылуу ишке ашырышууда. Максат Абдыракунов, Бексултан Жолдошбеков, Нарын жаңылыктары. Нарын облусунун аймагында 100 жакындары чөптөрү катталган болсо, алардын 5 үзөгө жана кыгазып алууга ушул жылдын май айынан тарта мораторий жарыяланган. Алар эндиктин 2 түрү уу коргошун, афлатун пиязы жана гүл дарагы. Мына ушул дарылыгы күчтүү өсүмдүктөр акыркы 5 жыл аралыгында массалык түрдө казыла баштаган. Жаратылыш ресурстарына жасалган мындай мамиле өсүмдүктөрдүн жоголуп кетүү коркунучунан сырткары жайыт жерлерин эрозияга учуратууда. Жыл башынан бери эндик казуу боюнча 28 факты аныкталган. Теманы Гүлера Туратбекова улантат. Мына бул тасма жакынкы аралыкта эле алыскы Жалал-Абад облусунун Чаткал өрөөндө болгон окуя. Тоо менен тоого чыгып, алар дайынсыз жоголгондугуна байланыштуу куткаруу иштери жүргөн. 14 жарандын 8-өсү аман эсен табылып, 6-оо кар көчкүнүн алдында калып калган. Алар тоо менен өсүмдүк тамырын казуу үчүн барышкан. Алардын бири Кытай жараны болгон. Акыркы 5 жыл аралыгында мындай өсүмдүк тамырын казып, каражат тапкандар көбөйгөн. Айрыкча эндик, алтын тамыр сыяктуу дарылыгы күчтүү өсүмдүктөргө суроо талаптар чоң жана алар башка мамлекеттерге чыгып кетип жаткандыгы маалым. Анын дарылык касиети менен табигый боёк бериши косметикалык каражаттарга табылгыс дары дейт.
Бул тамыры менен көбөйөт да. Тамыры менен көбөйгөндөн кийин бул баягы элдер тамырын казып алган үчүн бул дальше андан ары көбөйбөй, жок болуп кетүү коркунучу туулуп атат да. Жеке эле бул эндикти казып, тамыры менен алыш үчүн тамырды каңтарып салгандан кийин эндиктин тегерегинде да башка өсүмдүктөр да бар да. Ошолордун тамырлары да каңтарылып калып, ошо жайыт жерлер ошо эрозия деп коет, бул ошо жакын эме талкаланып, ошо эме болуп кетет да. Сүндүк кичинекей акчага жүрө бересизби? Облус аймагында Актала, Жумгал жана Нарын районунун тоолуу аймактарында казуу иштери көбүрөөк. Ага жараша бул аймактагы жайыт жерлери эрозияга учураган. Мындай жагымсыздык эңириде дары чөптөрдүн жок болуп кетишине себеп болсо, казган аймактагы жер кыртышы бузулуп, экологияга терс таасирин тийгизүүдө. Мына бул менин колумдагы эндик өсүмдүгү экология кызматкерлери рейд учурунда аныктаган фактылардын негизинде дализат катары алынган. Бул жерде 2 тоннага чукул эндик өсүмдүгү бар. Мындай көрүнүш бул өсүмдүктү түп тамыры менен жоготуу коркунучунан сырткары жайыт жерлерин эрозияга учуратууда. Бул жерде чогулган эндик тамыры 2019 жылдан беркиси. Атайын ооздору тиркелип, дализат катары сакталууда. Бул жылы мындай факт менен 28 учур катталган. Аларга жайыт жерин бузгандыгы үчүн 5500 айыппул салынып, өсүмдүккө зыян келтиргендиги үчүн өсүмдүктүн базар баасынан 5 эсе көп айыппул төлөшү шарт. Бул жарандарга 5500 сом айыппул салынат дагы. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн номер 224 жылдагы 2013 жылдын токтомуна ылайык ар бир кургак килограммына базар баасынан 5 эсе деп көрсөтүлгөн. Бирок базар баасы бүгүнкү күндө ар кандай болуп жаткандыгынан азыр биз ошо өзүбүздүн министрлик менен сүйлөшүп бир баага токтотуп аталган ошо өкмөттүн токтомуна өзгөртүүлөрдү киргизип ар бир килограммына 3000 сомдон деп бекители деп сунуштарды киргизип атабыз. Эндик табиятынан таштак, кургак, бийик тоолордо өсөт жана сейрек кездешет. Мындай дары өсүмдүктөр облус аймагында 100 жакын түрү бар. Алардын бешөөнө Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин номер 270 токтомунун негизинде убактылуу мораторий жарыяланган. Гүлэра Туратбекова, Бактияр Сарсаров, Нарын жаңылыктары. Нарын облустук Сагынбай Орозбаков атындагы китепканасында «Менин милициям мени коргойт» аталышында Нарын облустук милициянын ардагерлери менен тегерек стол өткөрүштү. Иш-чаранын алкагында ардагерлер студенттер менен милициянын коомдогу орду, алардын жазап жаткан иштери боюнча пикир алышты. Ошондой эле бул тегерек стол жаш муундардын мекенге болгон сүйүүсүн ойготуу, элге кызмат көрсөтүүнүн артыкчылыктарын ардагерлер айтып беришти. Белгилей кетсек, Нарын облусунда 300 милиция ардагерлери бар. Бул иш-чаранын максаты бул жаштарга патриоттук тарбия берүү дегендей, адамдарга мындай укук бузуудан алыс болуп, сергек жашоо менен жашоо деген максатта эле ушул иш-чара өткөрүп атабыз. Биздин иш-чарага ушул шаарыбыздагы Жусуп Бала санатындагы юридикалык окуу жайынын студенттери катышып атат. Ошондой эле шаарыбызда номер 87 кесиптик лицейдин студенттери катышып атат. Ортодо бир жакшы диалог, бир жакшы баарлашуу болот деген ишенчтебиз. Бейшенби күн мына ушундай жаңылыктардан турду. Кайрадан эртеңки эфирден амандашканча сак саламатта туруңуздар.